ушул бойдон каралган, биз ушул бойдон койдук. Азыр грунттан мына армирование кылып, Кала башчысы Таалайбек Сарыбашев алгач Курманжан Датка муниципалдык аймактык башкармалыгында курулуп жаткан бала бакчага барды. Мында бала бакчанын сырткы көрүнүшү балдарга ылайыктуу болушу керектигин айтып, балдар аянтчасында курулуп жаткан курулуштарды сынга алды. Сарайга да кандай жасап айтады, сарайга. Бала бакчанын курулушу өткөн жылдын июль айында башталган. Аны Мираж Профи курулуш компаниясы колго алган. Имараттын курулушун Ош шаардык мэриясы каржылап, ага 23 миллион 600 миң сом бөлгөн. Келишимдин негизинде аталган компания бала бакчанын курулушун толугу менен бүткөрүп, ички жабдуу эмеректерин жасап бериши керек. Ал эми кала башчысы имараттын ички түзүлүшү менен таанышып жатып, балдарга жасалган эмеректердин сапаттуулугун текшерди. Не деген анда мына бала отурат, жаш бала отурат да мына караңызчы, үстүнө темир коюп коюпсуңар. Карабайсыңар, караңыз, айтпадым мен, ар бир нерсени жасап атканда караңыз. Сиз айттым го, сиз ошо жетекчи болдуңар, мына караш керек да. Балдар отурат да мына, карабайчы. Азыр Талабек Насырбекович айткандай, биз ал ошо проект боюнча ошондой каралып калган эле, биз аны оңдойбуз, обязательно буйруса. Оңдоп, эмди келишине чейин бул баягы недоделанный нерселерди бүтүрүп, азыр себеби бүтө элек да көп нерсебизчи. Снип боюнча 9 ай берилет экен өзүчү 100 орунду бала бакчага. Биз ошо август айында баштасак, июлдун аягында август айында баштасак, бул жактан 6 ай болот ага, ошо 6 айдын ичинде бүтө. Жаш балдардыкы, бул жакта жаш балдар, бул жакта душ, вентиляция. 120 орунга ылайыкташкан бала бакча бардык шарттар менен курулат. Мында балдар үчүн сабак өтүүчү, уктоочу бөлмөлөр, ошондой эле ажатканасы дагы ичинде жайгашкан. Шаар мэри курулуш компаниясынын жетекчисине сапаттуу курууну тапшырды. Качан ачабыз атат? 12-сине болот элек сүйлөшүп баягы алдындагы асфальтты гонарлануу болот. 12-сине бирөө шаштырып атат. Ошол бизге да Марттын аяктарына, мартта биз Норуздун ар жак тарабына ачсаңар болот. Просто качан дагы убакыт чозуп деп туруп кечиктирбейли. Андан соң Таалайбек Сарыбашев Курманжан Датка муниципалдык аймактык башкармалыгында курулуп жаткан бакчага барды. Бул бакчанын курулушу өткөн жылдын август айынын аягында башталган. Ага шаардык бюджеттен 23 миллион 979 миң сом бөлүнгөн. Кала башчысы курулуштун кечеңдеп жатканын айтып, келишилген убакытта бакча тапшырылышы керектигин белгиледи. Кар жаап сууп болгондугу үчүн көп жумуштарды баягы өзүнүн нормативи боюнча жасайбыз эми. Мисалы үчүн азыр опалубканы койсок 10 күнгө чечилме дете албайбыз. Ошо негизинен иш кичине чозулуп кетип атат, а так Кудай буйруса марттын акырына тапшырабыз. Курулуштардын жүрүшү менен мына жеринде таанышып атабыз. Негизгисинен мындай жакшы эле курулуп атат. Бирок анча-мынча мындай сапат жагынан кетирилген кемчилдиктерди ошо куруп аткан компанияларга биз айттык. Ушуларды тез аранын ичинде оңдоп, мына өз убагында бүтүрүү. Кудай буйруса мына март айынын аягына чейин 2 бала бакчадан бүтөбүз деген сөздөрүн берип атат. Мен ушул март айынын аягына чейин ушу бала бакчаларды бүтүрүп, Кудай буйруса ушул пайдаланууга беребиз. Ош шаардык мэриясы шаарды өнүктүрүү алкагында шаар тургундарын жогорку шарттагы бала бакчалар менен камсыздайт. Ошондой эле Ош шаардык жапалак аймагында дагы бир бала бакчанын курулушу жүрүп жатат. Жыл башында шаар аймагында 3 бала бакча курулушу пландалган. Гүлнур Арапбай кызы, Айбек Үсөнұлы, жаңылыктар.